Beyiş Nuru. Аллах Таала Бақара сүресінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға қайырылып ұшындай дейді. Чынында сен қабырларды тозоқтан қорқытсаң деле, қорқытпасаң деле айырмасы жоқ. Иман келтірішпейді. Аллах алардың жүректеріне жана құлақтарына мөр басып, көздеріне парда тосып қойған. Ақыретте алар үшін чоң азап бар. Бұл аятты сырттан түшінген адамда Allah мындай кишилердин жүрөктөрү менен кулактарына мөөр басып, көздөрүнө парда тосуп койсо, анан кантип ыйман келтиришмек эле? Акыйкатты кантип көрүшмөк эле? Кантип угушмак эле деген ой пайда болот. Аятта ыйман келтиришпейт деген адамдарга, ал эми мөөр басып тосуп коёт деген иш-аракет Аллах Таалага таандык кылынган. Демек, адам ыйман келтиргиси келбей, ошол жолду тандаганы үчүн анын натыйжасы катары Аллах жүрөгүнө мөөр басып койгон. Аятта ыйман келтиришпейт деген маанини түшүндүргөн ла юминун сөзүнөн кийин мөөр басылды деген мааниге келген хатама сөзүнүн келүүсү мөөр басуунун себебин ачык көргөзүүдө. Башкача айтканда алар ыйман келтиришкен жок. Натыйжада жаза катары жүрөктөрүнө мөөр басылды. Маалым болгондой адам эмнени кааласа Аллах аны жаратат. Бул жерде да адамдар өз ыктыяры менен ыйман келтирбеген үчүн Аллах жүрөктөрүнө мөөр басты. Бул түшүнүктүү болуш үчүн бир мисал берели. Мисалы, муниципалдык кызматкерлер наваайканаларды текшергени чыгат. Алардын тазалыгын талапка жооп бере аларлык продукция өндүрүп жатабы же жокпу ошону текшерет. Наваайканалардын баары канааттандыраарлык болуп чыгат, бирок аягында бир наваайкана канааттандыраарлык эмес болуп табылат. Натыйжада кызматкерлер ал наваайкананы жабат. Керек болсо кайра иштеткис кылып мөөр басып кетет. Эми ушул жерден наваайкана ээси эмнеге жабышты? Мен нан чыгарышым керек, менин эмне күнөөм бар деп айта алабы? Жок, айта албайт. Туура, наваайкананы кызматкерлер жапты, бирок ошого себеп болгон ким? Албетте өзү. Себеби наваайканасын таза кармаган жок, коюлган талаптарды аткарган жок. Демек күнөөлүү өзү. Эгер таза кармаганда жапмак эмес. Башкалардай эле токтобой иштей бермек. Канча да наваайкананы кызматкерлер жапканы менен соңунда баары бир анын кожоюну күнөөлүү. Дал ушул сыяктуу адам да жүрөгүн күфүр, ширк, күнөө сыяктуу кирлерден тазартмайынча Аллах анын жүрөгүн кулпулап коёт. Жабылган наваайканадан нан чыкпагандай эле мөөр басылган жүрөктөн да эч кандай ыйман, махабат жана маарифат, Аллахты таануу өңдүү нерселер чыкпайт. Ооба, Аллахтын адамга жана ааламга орнотуп койгон чексиз неамат жакшылыктарын ыймандын нуру менен гана көрө алабыз. Кабырчылык баш болгон күнөөлөр, Аллахка баш көтөрүүлөр ага тосук болот. Адам баласы күнөөсүн, Аллахка баш көтөрүүсүн уланткан сайын Аллах менен болгон мамилесине парда тартыла баштайт. Эгер бир адам кылган күнөөлөрүнө уялып тобо кылбаса, анда напсинин өкүмдарлыгы менен жүрөгүнө ыймандын ордуна текебердик, рыякечтик, шахват жана соңунда каапырчылык орношот. Натыйжада бул нерсе анын сокур болуусуна жана жүрөгүнө мөөр басууга жол ачат. Болбосо Аллах ыйманы бар, салих амал жасаган пенденин жүрөгүн эч качан кулпулап койбойт. Демек каапырчылык жолуна түшкөн адамдар Аллахтын барлыгын, бирлигин, жалгыздыгын көргөзгөн далилдерди көрбөй, укпай койгон үчүн соңунда жүрөктөрү менен кулактарынын мөөрлөнүүсүнө жана көздөрүнө парда тартылуусуна өздөрү себепчи болушат. Эми алардын жүрөктөрүнө мөөр басылса кайдан ыйман келтиришмек эле деген суроого келели. Назарият амалиятка моюн сунат деген эреже бар. Башкача айтканда теория практикадан алынат. Бул эрежеге таянчу болсок, мындай натыйжа келип чыгат. Аллах эзелки илими менен алардын каапырчылык жолду тандай турганын, ал ошол жолду кете турганын билген үчүн жүрөктөрүн мөөрлөдү. Эгер алар хидаят жолун тандаганда, Аллах алардын жүрөктөрүнө мөөр басмак эмес. Аларга хидаят жолун ачмак. Жогоруда айтканыбыздай, адам өз ыктыяры менен жасаган иштеринде Аллахтын каалоосу анын каалоосуна көзү каранды. Бул жерде алар эч качан ыйман келтиришпейт деген сөз бул илимдин натыйжасында келип чыккан аныктама. Аллах эзелки илими менен алардын келечекте да ыйман келтирбей турганын билген үчүн жүрөктөрүн мөөрлөдү.
Анан ыйман келтиришпейт деп так кесе айтты. Бул дегени алар өз ыктыяры менен ыйман келтиребиз десе да мажбурлап мөөрлөп койду деген эмес. Экинчи жагынан карачы болсок, бул аят Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга каршы күрөш жүргүзгөн, каршылык көргөзгөн мушриктер үчүн түшкөн болчу. Ошол мезгилде мушриктердин жүрөгүнө ширк толуп, сиңип, таухидке орун калбай калгандыктан жүрөктөрүнө мөөр бастык деген тарзда баяндалган. Мына ушундай мушриктерге хидаят эшиги жабылган эле. Бирок күнөө жасаган, зулумдук кылган же ширк келтирген адамдын баарына эле хидаят жолу жабык деген туура эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын токтобой динге даават кылуусу, бут айкелдерге сыйынган миңдеген адамдардын исламга кирүүсү буга ачык мисал. Эгер Аллахка ширк келтирген ар бир адамдын жүрөгү мөөрлөнчү болгондо, анда эч бир мушрик мусулман болмок эмес. Демек, жыйынтыктап айтканда Аллах эч кимди мажбурлабайт. Ким кайсы жолду тандаса, тагдырына ошол жазылат. Ролик Рисале-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. Бейиш Нуру.